Арызға батқан қайран қырғыз музейі. Қырғыз үкіметі қарызды емненің есебінен төлейді. Алда белгісіз. Музейдегі коррупция бойынша сот отырымында бүгінгі күбелер көрсетме беріп, жаңы жағдайлар ашықтыла бастады. Бішкектің тақ ортасында жайғашқан тарих музейінің жауық тұрғанына 3,5 жылдан ашты. Башында ал оңдоп түзөө иштеринен жабылган эле. Жаңыланган музей былтыр эле эшигин ачмак. Бирок оңдоп түзөө иштеринде миллиондогон акчалар жейилди делип, кылмыш иши ачылып, музейди ачуу иши создугуп кетти. Тарых музейи учурда катуу кайтарууда экени да белгилүү болду. Анын бир гана кызматтык эшиги иштеп, анын оозунда да милиция кызматкерлери күзөттө турат. Өкмөт немис жекеменчик компаниясына болгон карыз эмне эсебинен жабылат? Деги эле төлөнөбү? Расмий түшүндүрмө берилет элек. Уурдалган миллиондор. Тарых музейин жаңылоо 2016 жылы башталып, ремонт иштерине кеткен каражатты Туркиянын кызматташтык жана координациялоо агенттиги көтөргөн. Ал эми оңдоп түзөө иштеринин экинчи этабы толук мамлекеттик казынадан жүргөн. Алдын алага 1 миллиард 569 миллион сом чыгымдалганы айтылып жатат. Анын 700 миллион сом куруу жана монтаж иштерине, ал эми 869 миллион сому экспонаттар жана жабдыктар менен камсыздалган. Ал эми 869 миллион сому экспонаттар жана жабдыктар менен камсыздаган РИЕР компаниясына кеткен. Коррупциялык жаңжал. Тарых музейиндеги коррупция ачыкка чыкканына 1 жыл болуп калды. Коопсуздук кеңеши музейди оңдоп түзөөдөн мамлекеттик бюджет миллиондогон зыян тартканын билдирген. Аудитордук текшерүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча 118 миллион сомго тете бюджеттик акча максатсыз колдонулганы такталды. Кийинчерээк эсеп палатасы кызмат көрсөтүүлөр баасы жогору баада көрсөтүлгөндүктөн дагы 47 миллион сом ортодо уурдалганы аныкталды. Бул курулуш иштери боюнча келтирилген чыгымдар эсеби гана, ал эми музейге деп экспонаттарды сатып алуу боюнча тактоолор дагы эле жүрүп жатат. Учурда музейди реконструкциялоо үчүн кеткен чыгымдар гана эсептелип бүттү. Аны жаңылоодо сатылып алынган экспонаттардын жөнү бар беле эсеби азырынча чыга элек. Музейди оңдоп түзөө ишинде мурдагы премьер-министр Сапар Исаков, президенттик аппараттын жарандык өнүктүрүү, диний жана улуттук саясат бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Мира Карыбаева айыпталууда. Сапар Исаков муну саясий иш деп атап келатат. Тарых музейиндеги жиги жок миллиондор. Бишкек жээптен кийин эле коомчулукту үч көтөргөн коррупциялык жаңжал болуп калды. Каналга катталып, ой-пикир калтырыңыздар.